кат кетти. Мунун эч кетпесең эле эртелете беребиз ал жагы. Кабмин мындай жардам берет ал жагынчы. Ош шаарынын четки аймактарында жаңы өндүрүштүк зоналар пайда болот. Анда мен турган жер Озгур айыл аймагындагы кароосуз калган агрардык жер деп, кайрак жер деп аталат. Анда бул жерге агрардык өндүрүштүк зона куруу пландалып жатат. Мындан сырткары Жапалак, Алымбек Татка жана Жибек жолу аймактык башкармалыктарына дагы өзгөчө өндүрүштүк зоналарын куруу пландалып жатат. Шаар мэри бул өндүрүштүк зоналар менен алдыда шаар тургундарын толугу менен жумуш менен камсыз кылуу, мындан сырткары азыркы шаардын бюджетин 4 эсеге чейин көбөйтүү пландалып жатканын айтты. Азыркы тапта ишкерлер менен сүйлөшүүлөр жүрүп жатыптыр. Шаар башчысы аталган аймактардын учурдагы абалы жана мүмкүнчүлүктөрү менен жеринен таанышып чыккан. Анда деталдуу пландарды иштеп чыгуу тапшырмасын берген. Оор энергияга депчи. Ооба. Ош Разак жолу. Окатка кеткен жолчу. Ооба. Могу жок область, да? Бул чисто тяжелый промышленность деп ажыратабыз да. Цемент, мемент, өндүрүш, стройматериал. Барын киргизип койсоң болот да. Шаарга жакын экен да. Кафель, сафель. Кайда кайда болор. Мына баардыгы. Только мына беттер жайыттары. Сайдын жамборлор. Мына жерде элдин үлүшү жам болсо керек. Мына жамборлор жайыттар. Баардыгы кайда кайда. Азыр жок да бuyakta. Азыр берден бир биз жок да. Жапалак аймагында тамак аш өндүрүшүнө 29 гектар, Коңгуржаз участогунда агрардык чарбага 71 гектар, Кеңсай конушунда өнөр жай тармагына 200 гектар, Өзбекстан мамлекетинин шаардын балансына өткөн 105 гектар жер аянты жеңил өнөр жай өндүрүшүнө берилет. Азыркы тапта архитектура тарабынан атайын эскиздик долбоорлор да иштелип чыккан. Кыргызстанга, анын ичинде Ош шаарынын аймагына көп эле учурда ички инвесторлор, сырткы инвесторлор келет, ар кандай өздөрүнүн сунуштары, долбоорлор мененчи. Ошол учурда жергиликтүү бийлик даяр жерди көргөзө албай бир топ маселелер чыгат. Ошондой маселелердин алдын алуу же келечекке карай багыт болуш үчүн жерлерди алдын ала даярдап, баардыгын тиешелүү иш кагаздарын так ордуна коюп койсо, келген ишкерлерге дагы келишим түзүү жана башка учурларда мындай эч кандай тоскоолдук жаралбай, тез жана бат көптөгөн жумуштар ишке ашмак. Бүгүнкү күндө шаарга завод, фабрика курууга келген ички жана сырткы инвесторлорго жер маселеси көйгөй жаратат. Атайын долбоор менен кайрылган жеке ишкерлерге жергиликтүү бийлик даяр жерди бере албай калат. Эгерде өндүрүш багытында келген болсо, шаар бийлиги аларды колдоого даяр. Анткени шаар казынасын көтөрүү үчүн өндүрүштүк зонага басым жасалат. Өндүрүш зонага кайрылгандар бар. Анан кийин биз эми азыр шаардын муниципалдык бир инвестициялар менен иштей турган бир башкармалык түзүп атабыз баштап. Азыр ошол ишкана түзүлгөндөн кийин бул даярдалган участоктардын бардыгын разбивка кылып, полотом биз ачык конкурска алып чыгабыз да. Бир конкурска алып чыгып, конкурстун основанияда беребиз. Биз коебуз ал жерде талаптарды, кайсы тармакка кандай суммаларды салып ишкердик кылыш керек экени жөнүндөчү. Белгилей кетсек, өлкө эгемендүүлүк алганга чейин Ош шаарынын Манасат аймагы, Алымбек Татка аймактык башкармалыгы сыяктуу бир катар аймактарында өндүрүштүк зоналар түзүлгөн. Кийинчерээк айрым объектилер жеке менчикке өтүп, алардын багыты өзгөргөн. Натыйжада мурдагы өндүрүш жайларынын ордуна турак үйлөр, соода борборлор жана башка кызмат көрсөтүү түйүндөрү курулган. Толбай Бурканбеков, Залкар Токтосун уулу, Ош ТВ.